Karasu Danazık Aksinerdik Un Kombinatı Tüştük regionundagı en iri un zavottordun biri. Bul jerde gününe 100 tonnaga çeyinki buğday iştetilip çıkarılat. Dubanda dan eginderi jıynalgandygyna baylanıştuu jumuştun ırgagy küçögөн. Учурда 2 тегирмен иштетилүүдө. Алардын бири 120 тонна болсо, экинчиси 60 тонна. Мындай кубаттуулук менен жергиликтүү дан эгиндерин аз күндүн ичинде иштеп чыгарууга толук мүмкүнчүлүк жетет. Эгин орулгандан бери 800 тонна жергиликтүү буудай келген. Пандемиядан улам киргизилген карантинде материалдык резервтеги 2,5 тоннадан ашуун ун элге акысыз чыгарылган. Жылдын заготовка боюнча элдер буудай өстүрүп тапшырганда тапшырылат. Азыр 700-800 тонна буудайын тапшырып коюшту. Эми көпчүлүгү эми дагы алып келсе керек. Эми биз сентябрь айларында уже Казакстандан буудай заготовка кылабыз. Казакстандан алабыз. Азыр ундар бар терминен иштеп атат. Продовольственный безопасность боюнча эми көйгөй болбойт, себеп дегенде бизде жетишелдик буудайлар бар өзүбүздө дагы. Андан сырткары мамлекеттик материалдык резервтер фонду бизде түштүк боюнча мынал Ош Баткен областынын заготовка жерде сактайт. Биз алар келишим негизинде иштейбиз алар менен. Алар бизди хранить этет. Дубан боюнча кылкандуу дан эгини 60834 гектар жерге эгилген. Анын 41429 гектар жер аянты орулуп жыйналды. Дыйкандар тегирмендерге буудайдын 1 килограммын 13 тыйындан өткөргөн. Учурда орук жыйноо иштери 70%га аяктады. Un kombinatlar işti jandantıp, koñşu ölkölördön kele turgan buğdaydı iştetüүгө даярданууда. Tamagaş koopsuzduğuna tiyiştüü azıktardın baası jana kölömü közümüldü. Düşüm ötkön jılga salıştırmalı jakşı ekenin jergiliktüü dıykandar belgilейt. Anda 300 kilogram uruktan 8 tonnaga çeyin buğday alıngan. Buğdayga şükür jakşı ele boldu. Buğdaydı ertirek kaça eksen çaylap jakşı bolot. Misalı ben bul tirekkende şu sentyabrda ekkenmin, şu 200 kilo ekkenmin 1 gektörgö. Bultırkı geçeyip al vaktiyarda ekip 300 kilo ektim. Oşunda şu yerden 8 ton olacakım buğday aldım. Buğday ekip biz tegirmen götküzeyiz. Ana un eme alıp yeriz. Alıp kalaganda. Gebeğin kalaganda alıp eme alıyoruz. Maldarı veriyoruz. Бүгүнкү күндө ар бир гектардан 21 центрден түшүм алынып, жалпы 85659 тонна дүң түшүм жыйналды. Салыштырмалуу 7884 тоннага көп дан өндүрүлгөн. Быйылкы жылы дан эгиндери үчүн 600 гектар кайрак жерди иштетүүгө уруксат берилген. Облустун аймагында 122 комбайн оруп жыйноо жумуштарын аткарууга тартылган. Ал эми ун комбинаттарда кышка карата ундун кору даярдалган. План биз өзү негизи. Ар жылы өзүбүз план коебуз, жылдык планды. Былтыркы салыштырмалуу быйыл мындай көбүрөөк планды аткардык. Республиканын деңгээлинде план аткарылды, бирок өзүбүз койгон пландан 2000 гектар жерге көбүрөөк жазык буудай дейдик. Себеби биз 40000 эмеспиз, 37000 гектарды болжолдогонбуз быйыл дагы. Себеби былтыр дагы 37000 болгон, ошол болжолдогондон биз көбүрөөк эктик жазык буудайды. Көбүрөөк себеби азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу максатында буудайга негизинен басым жасадык. Облус аймагында картошка 13115 гектарга эгилип, 3975 гектары жыйналды. Айыл чарба тармагына пандемиянын терс таасири тийбеш үчүн атайын программа иштелип чыккан. Эң оболу тамагаш коопсуздугун камсыздоо каралган. Быйылкы жылдын түшүм үчүн 179832 гектар айдоо аянтына эгин эгилген. Абдумалик Базарбаев, Элиман Акбаев, Ош ТВ.